Мээримдүүлөр теңелүүгө теңи жок, аялзатка мактоолор бар чеги жок. Жер бетинде өскөн жыттуу гүл сындуу, аялзатты сулуусуңар чеги жок. Аялзат бар, аалам турат тамчылап, аялзаты дүйнө үчүн шамчырак. Аялзаттын керемети бар үчүн жашоо дамы балдан дагы таттуураак. Аялзаты бар жер жүзүндө жашоо бар, аялзаты бейпил жашоо, сүйүү бар. Жер бетинде кызыктарга бөлөгөн аялзатты бар болгула деген бар. Аял эне аппак кардай кышсыңар, аял деген бейиштеги жытсыңар. Ар жыл сайын март айында келүүчү куттуу болсун 8-мартыңар! Баардык айымдарды 8-март майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Асылзат, жашоо сенсиң, аялзат, таазим кылат адамзат өмүрдөгү. Амандашып, анан ырды баштайын. Абалтадан келе жаткан салт менен айдай сулуу айымдардын баарысын куттуктаймын 8-март менен. Күлкү чачып, бул өмүрдүн баарына көтөрүлүп жүрө берсин баркыңар. Карындаштар, эжекелер, апалар, куттуу болсун 8-мартыңар! Анда эмесе токтотоюн ырымды, таң атканча мактай берчү жайым бар. Бүт мактоолор жарашат го силерге, бактыбызга бар болгула баарыңар. Жайнап турса тирүүлүктүн гүлдөрү, мага бакыт апакемдин күлгөнү. Үй төрүндө алтын апам отурса, ошол үчүн сүйөм ушул дүйнөнү. Аялзат, аялзат бар, нур жүрөктөрдө балтамат. Аялзат бар, жашоо ирмем, салтанат. Эркиткен сулуулардын мээрими түп түз эле чоң бакытка алып барат. Жашоо жазы силер менен көктөнөт, ажарыңар бир өзүнчө көркөлөт. Убактылуу үйдө болбой калсаңар, жалыны жок жашоо түптөп өрттөнөт. Мактагым бар улам улам кайталап, мээримиңер деңиз сымал чайпалат, жүрөгүмдүн түпкүрүнөн жай табат. Көрө калсаң керме каштуу селкисин, ашыктыктын жалынына майтамат. Сүйүү, сезим, арзу жана арулук аялзаттын кара эгинен байкалат.